Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн булуң көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан козу кочкорлор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар, жүндөрү таза, бойлору бийик, мына жакшы козу кочкорлор сатыкка чыкты. Сиздерге толук көргөзүп беребиз. Куйрук жактары жакшы. Бойлорун канча дедиң? 92, 93, ака. Бойлордун бийиктиктери 92, 93 чыгат экен, өзү өлчөп көрүптүр. Аталары дагы жакшы кочкорлор. Беркин атасын канчага саттым дедің? 180, ака. 180ге саттың, а? Наркын атасын 320га сатпай, койго койдук. 320га сатпай, койго койгон экен. Линия кандай болуп калат? Линия Баямандын коросунан. Баяман коросунан, а? Туугандар, мына жакшы уруктук кочкорлор сатыкка чыгып атат. Келип өзүңүздөр дагы жеринен көрөсүздөр. Жиликтери жакшы, жүндөрү жакшы, кулак башы жакшы, экөө бири биринен өтөт. Караңыздар, машалла. Лайк, поделиться. Жакшы кочкор издегендер ушул жерге келип көрсөңүздөр болот жана достор менен поделиться кылып, жакшы кочкор издегендерге жөнөтөбүз. Козунун зору десек дагы болот, бойлору бийик, алды жактары дагы, алды арты бирдей экен. Талаа шартында эле жүрөт экен, туугандар, аз маз жем жеп эле. Караңыздар, экинчи тонну төгүп атат экен инибиздин айтымы боюнча. Энелери дагы чоң койлор, а? Ооба, ака. Энелери дагы чоң койлор экен, туугандар. Плюс энелер. Энелери 90 плюс. Ооба. Эке, туугандар, дареги Жалал Абад облусу, Манас шаары, Дача Куруксайда турат. Бул энеңизге байланышка чыга бересиздер. Узундуктары дагы жакшы. Баасын канча койдук? 200дөн кем бар, ака. 200дөн кеми бар, а? Жолу бар, ака. Соодалашуу жолу барбы? Бар. 200дөн кеми бар экен, соодалашуу жолу бар экен, туугандар. Иншалла, айдап дагы көргөзүп берели. Жебичи жакшы, а? Жебичи, тени башы таза жебич. Жебичи, тени башы таза экен. Мынакей, туугандар, лайкты болушунча басабыз.